Ассалам алейкум, урматтуу алыс жакындан келген ардактуу туугандар, достор, агалар, инилер, эже карындаш, аталар, жалпы эле бүгүнкү күндө өзгөчө Янтарь ресторанына той ээлери Фархат менен Элнуранын бүгүнкү жакшылыгы, тагыраагы Аймончок кызыбыздын тушоо тою жана ошондой эле өзгөчө дагы бир жакшылык, үйлүү болуп, бүгүн дасторкон жайып, ушул үйүнө бата кылып, баарыңыздарды тойго чакырууда. Албетте, кыргызда жакшы кеп бар: «Ой бириктирбегенди той бириктирет», — дейт. Баарыңыздарды бүгүнкү жакшылыкта көрүп турганыбызга кубанычтабыз. Баарыңыздар Фархат менен Элнуранын жакшылыгына кош келипсиздер! Рахмат. Эми, ардактуу туугандар, кыргызда жакшы кеп бар: «Алыстан 6 жашар балаң атышан келсе, 60тагы аксакалың туруп салам берген», — дейт. Бүгүн дагы той ээлери Фархат мырза, Элнур айым бактылуу үй бүлө, уул кыздары менен тойканабыздын босогосунда адеп сактап, сиздерден уруксатын сурап турат. Мүмкүн болсо, карыбыз жашыбыз дебей, орундуктардан жеңил туралы, алаканды алаканга уралы. Өзгөчө ушул бактылуу үй бүлөнү жакшынакай ыры менен, өзгөчө ушул Фархат менен Элнуранын бүгүнкү Аймончок кызынын тушоо тоюна жакшынакай ыры менен ошол кичинекей биздин уулдардын, кыздын тай энеси Нуркуз эжекебиздин жакшынакай ыры менен тойканабызга тосуп алалы, туугандар. Той ээлери келет. Теңсеп келем, шашып келем көрүүгө, неберемди жыттап жыттап өрүүгө. Дүнүйөдө тең болбойт дейт, өз балаңдан кем болбойт дейт. Неберем бала тили балдай ширин, кылыктары жүрөк терген. Неберем тайтай баскан кадамыңдан, күлүп ойногон кабагыңдан айланайын. Неберем кучак жая талпынганда, моюнума артылганда, кубанычка бөлөнүм. Сенсиз өтсө убакыттын бир күнү, сагынамын эстеп сенин күлкүңдү. Кубанычым жыргалымсың, тай энеңдин эрмегисиң. Неберем муңайбасын айдай жүзүң, сен барда мен бактылуумун. Неберем тайтай баскан кадамыңдан, күлүп ойногон кабагыңдан айланайын. Неберем кучак жая талпынганда, моюнума артылганда, кубанычка бөлөнүм. Тай энелеп кучак жая жүгүрсөң, бир башкача балкып кетет бүт денем. Шаңга бөлөп көңүлүмдү, бакыт берип өмүрүмө келесиң. Кара булут көчүрбөсүн, өмүр отун өчүрбөсүн. Неберем тайтай баскан кадамыңдан, күлүп ойногон кабагыңдан айланайын. Неберем кучак жая талпынганда, моюнума артылганда, кубанычка бөлөнүм. Тайтай баскан кадамыңдан, күлүп ойногон кабагыңдан айланайын. Неберем кучак жая талпынганда, моюнума артылганда, кубанычка бөлөнүм. Чоң рахмат, канча апабыздар. Бүгүнкү кандай гана бактылуу үй бүлө мына. Өзүнүн кичинекей Аймончоктун тайэнеси өзүнүн жакшынакай ыры менен бүгүнкү тоюбузга ошол жакшынакай «Неберем» аттуу ыры менен алып кирип атат. Урматтуу той ээлери, тоюңуздар кут болсун! Жалпы келген коноктор, баарыңыздарга ыраазычылык. Акырында орун алыңыздар. Орун алган боюнча тынчтыкты сактап, мен жака көңүл буруп, кулак төшөп турсаңыздар, бүгүнкү тоюбузду бисмилла деп баштайбыз. Анда жаңы келген коноктор, акырын олтуруп алыңыздар. Убагында келдиңиздер, биз бир аз эрте баштап алдык, таарынбайсыздар. Нуркыз эжеге, келиңиз, олтуруп алыңыздар, келиңиздер. Бүгүнкү тоюбузду мына тайэнебиздин жакшылыгынан кийин, эми тайэнебиздин жакшы сөзү менен, каалоо тилеги менен кичинекейлер куттуктап, анан тоюбузду официалдуу түрдө ачалы. Баарыңыздар жакшылыкка кош келипсиздер. Ар бириңиздердин үйүңүздөрдө ушундай жакшылык, той кут болсун, жугуштуу болсун дейли дагы. Нуркыз эжеге, неберелердин өмүрү узун болсун, келечеги кең болсун, карып 100гө чыкканыңызда дагы ушу небере чеберелердин колунан чай ичиңиз, ушулардын дагы тоюн көрүңүз дейли. Эжекем экөөбүз тойдо жүрө берип деле тамада деле болоюн деп калды бул эжемчи. Мына, эсиңизде болсо, былтыр биринчи жолу ырдаганда чогуу ырдагансыз. Биринчи тушообузду мен менен кошулуп кескен жар ыры менен бүгүн ушул жерде той болгон. Мына, Алла Таалам насип экен, кечээ жакында гана тойдо кездешип, мына бүгүн эми өзүңүздүн тоюңузда кездешип отурабыз. Албетте, бирөөнүн тоюна барганда сүйлөй бересиң дейт го микрофон келгенде, бирок өзүңдүн тоюңа барганда ошондой сүрдөйсүң дейт да. Мына, бүгүн эми той ээси болуп, той башчысы болуп сиз турасыз. Жалпы келген коноктор, той ээсине бир дем күч берип, поддержка алып, кол чабып калыңыздар. Мен микрофонду узатайын. Мына, келиңиз. Ассалому алейкум, урматтуу менин мусулман бир туугандарым! Мына, бүгүн баардыгыбыздын башыбызды бир дасторконго, бир жерге кошуп, бир дасторкондон даам таттырган Аллахыма чексиз шүгүрлөр болсун жана мактоолор болсун. Мына, бүгүн алтындай болгон убактыңарды аябай, биздин кубанычыбызга тең ортоктош болуп келип келгениңиздерге кадамыңыздарга чексиз сооптор жазылган болсун. Баардыгыңардын ишиңерге ийгилик, бактылуу карылык, эки дүйнө Аллахым бактылуулукту насип эткен болсун. Кош келипсиздер! Балам, уулум Фархат, кызым Элнура, мына, алган үйүңөр кут болсун, кут берекелүү болсун, ошол жерден өнүп өскүлө. Эмне тилесеңер, тилектериңердин баардыгын Аллахым кабыл кылган болсун. Дайыма бүгүнкү күнү кандай жаркылдап, жакшынакай болуп турсаңар, өмүрүңөрдүн аягына чейин ушундай жаркылдап бирге болгула. Уулдун урматын көргүлө, кыздын кызматын көргүлө. Уулуңар эстүү, акылдуу болсун, кыздар, кызыңар ыймандуу болсун. Кийинки ушул уулуңарды үйлөп, кыз чыгарганда дагы ушул жерге келип, бүгүн алакан жайып бата кылып отургандар баардыгыбыз чогуу бирге болойлу. Аллахым эч качан тобубуздан ажыратпасын. Ушулардын тоюна дагы күбө болууну Аллахым бизге насип эткен болсун. Куш келипсиздер! Нуркыз эжегебиздин жакшы каалоо тилектери кабыл болсун. Буюрса, ар дайым эле той үстүндө жүрө бериңиз. Сиз дагы оорубаңыз, колуңуз жакшы болуп калды буюрса. Жакшы болуп кетиңиз. Урматтуу туугандар, эми кийинки микрофон ушул өзгөчө эки уулдун, бир кыздын атасы, бактылуу үй бүлө. Бул дагы өзгөчө бүгүн баарыңыздарды чакырып, кабагым кашым дебей, дасторконуна баардыгын батырып, коюн союп, түрлүү түрлүү салаты менен бүгүн ушул ресторанда гүлүн чайнап, тосуп алып, өзгөчө үй той өткөрүп жана ушундай аймончоктой кызы бүгүн 1 жашка толуп, тушоосун кеселдеп, мусулманча той берип атат. Той ээси Фархат мырза, той кут болсун! Жалпы келген конок менен амандашып, эки ооз сөз сизден болсун, келиңиз. Ассалому алейкум! Бүгүнкү биздин чоң эмебизге келгениңизге абдан чоң рахмат. Рахмат. Фархат мырза сүрдөп атат, ардактуу. Эми биринчи жакшылыгы, сиздер дем күч бергенче кол чаап турасыздар. Үйдө негизи аз сүйлөйт окшойт, азыраак сүйлөп, көбүрөөк ишке өткөн, максатка өткөн киши окшойт. Рахмат, ыраазычылык. Андан кийинки микрофон. Ар бир күчтүү эркектин артында күчтүү аял турат дейт. Мына, бүгүн Фархаттын жакасын ак карап, таза карап, өзүн дагы красавчик кылып алып жүргөн, эки уулду, бир кызды төрөп өстүрүп жүргөн мыкты айым, той ээси, дасторкон ээси Элнур айымга дагы бүгүнкү жакшылык, той кут болсун, кичинекейлердин өмүрү узун болсун. Анан микрофон сизде. Рахмат, кош келипсиздер! Бүгүнкү биздин жакшылыгыбызда сиздерди көрүп турганыбызга аябай кубанычтабыз. Алтындай болгон убактыңыздарды бөлүп, биз үчүн келип, биздин жакшылыгыбызды тең бөлүшүп, ак батаңыздарды берип турганыңыздарга сиздерге чоң рахмат. Рахмат. Көрдүңүздөр да, үйдө ким көбүрөөк сүйлөйт экен, э? Ыраазычылык, албетте, тамаша, тамашасыз той болбойт, жакшылык болбойт дейт. Айтылган ар бир каалоо тилектер кабыл болсун. Нуркыз эжанан айтат го кыргызда, кызыңыз турмушка ушул жака барганына канча жыл болду? 5 жыл. 5 жыл, э? Күйөө балаң жакшы чыкса, уулду болгонуң дейт, күйөө балаң жаман чыкса, кызыңдан айрылганың деген кыргызда кеп бар. Күйөө балаңыз өз уулуңуздай болуп калдыбы? Уулуман да карт. Уулуңуздан да артык, э? Ушундай эле болуп жүрө берсин. Ушулардын дагы жакшылыгы сиздин дагы жакшылык, э? Бүгүнкү небереңиздин тою кут болсун. Эми үй бүлөлүк биргеликте ортого уул кыздарды алалы дагы, сүрөткө түшүп коелу. Бүгүнкү тойдун башында жакшылык, эстелик сиздер менен сүрөт башталсын. Баарыңыздар кош келипсиздер, урматтуу туугандар. Мына той ээлери жакшы сөзү менен, жакшы каалоо тилеги менен тоюбузду ачып берди. Эми той башында мен жакшынакай белек берейин, урматтуу туугандар, э? Бүгүнкү үй бүлө Фархат мырза менен Элнур айымдын баш кошконуна 5 жыл деди. Ровно ошол 5 жыл болсо, кайсыл айда, кайсыл күнү баш кошушкан, билгендер барбы туугандардын арасынан? Мен белек берейинчи. Мен биринчи эжекем, Фархат менен Элнуранын. 2019-жыл 25-ноябрь. 25-ноябрь дейт Фархат мырза, туурабы? Сүйлөңгөн күнүңөр. 5 жыл ошол, э? Мына сиздер үйлөнгөн күнү бул эжекем төрөгөн экен, бешке чыкты, э? Кара, балаңыз каякта жүрөт? Бияктабыз, рахмат. Ким болосуз сиз той ээлерине? Элнуранын досу болом. Досу. Мына кол чаап коюңуздар. Сонун, рахмат. Конокторду аралап, өзүңүздүн тууган достор менен биргеликте сүрөткө түшүп, мен той ээлерин кайрадан бул жака чакырам. Уул кыздарды кызматчыларга тапшырып турасыздар. Тойдун башында бир аз элдин маанайын, коноктордун баарынын маанайын текшерип, эң жакшы отурган столдорго мен белек бердирем. Ар бир эле тойдо экөөңөр окшош эле бир приз алыңыздар, эки приз окшош болсун, э? Элнур айым, келиңиз. Чайнек болсо да боло берет, окшош болсун экөөңөрдүкү, э? Урматтуу туугандар, бүгүнкү той баарыбызга жугуштуу болсун деп, бүгүн баарыбыз тойго келип отурабыз, э? Азыр эми Москвада кыргызды ушул жакшылык тойлор гана, 4-5 саат тойго келебиз, тойлор гана бириктирип калды. Эмесе баарыбыз эле жумуш, жумуш, жумуш деп ана жүрөбүз. Бүгүн мына той ээлеринин атынан ушул той, ушундай той сиздерге дагы жугуштуу болсун деген маанайда, максатта той ээлеринен азыр белек аласыздар. Ал үчүн жөн эле албайсыздар. Ошол стол, кайсыл бир стол маанайыңыздар жакшы болсо, эки колду бийик көтөрүп, мына чыныгы сыйлап келген той ээлери, сыйлап келген коноктор өзү билинет. Тура калып, бийлей калып, чачыны жула калып, анча мынча эжелерчи, кепкачан агалар кепкаларды чече калып, мындай эң позитивный отурган столго белек болот, э? Шашпай, коррупция кылбай, анан мен жак, сен жак, сенин туугандарың, менин досторум кылбастан. Даяр болсок, эки тарап бирдейинен кеттик, маэстро. Элнур айым, биринчи кимге беребиз, кайсыл стол? Бир эле столго эки приз берет окшойт. Жок, андай болбойт, анда коррупция болуп кетет. Ким биринчиси, кимге беребиз? Стол. Биринчи стол, э? Нуркыз эжекебиздин жоролору, достору, булардын арасынан көбүн тааныйм мен, эч тойдон калбайт, тойго барса дагы постоянно ушундай жүрүшөт. Мына белек. Мунусу ким, сизгеби? Келиңиз. Фархат мырза, кимге беребиз? Ойлонуп калдыңыз, а? Кимге беришти билбей, аяка тартсам бияк таарынбасын деп, э? Так, кимге беребиз? Таарынбайт. Акыркы стол кимдер алар? Аяш ата, Аяш апалар. Акыркы стол, биринчи стол, төрдөгү стол, азаматсыздар. Өзү эми толук болуп атасыздар. Ошентсе дагы жакшы маанай экен, маанайыңыздар сонун экен. Араңыздардан кимге берели? Аяш ата, келиңиз, жакшы белек сизге болсун. Чоң рахмат, Рахмат. Эми калган коноктор дагы сонун маанайда. Мына жерде чалаң эркектер, мырзалар отурасыздар, сонун. Сиздер дагы көз тийбесин. Коллектив окшойт, сиздер, адашпасам, Азыр иштеп чарчап, иште жүрө зеригип каласыздар тойго келип, Буюрса. Анан мына болсо эмне маанайыңар жок го? Кредитиңер, карызыңар жаман көп окшойт, Бүч. Шериктен начар. Бир эле сиз активный, калганы начар. Азаматсыздар. Мен сиздерге бир белек берем. Бул себеби тойдун аягына чейин жакшы маанайда олтуруңуздар деген, Кимдин чачы узун? Эң чачы узунга берем мен, кана. Чачың, мен андай коррупцияны жаман көрөм. Эң чачы узунга берем, фен. Сиздики окшойт, айым, келиңиз. Бул белек болсун. Рахмат. Рахмат, ардактуу туугандар, эми калган бул жерде белектер көп. Албетте, ошол коллективге дагы бир белек береличи. Сиздин коллективиңиз, Ким, кайсындар эле? Жалаң мырзалар экен, как раз жумушка керектүү термос болсун, Улуусу ким коллективден? Аксакал ага, туруп коюңуз, келиңиз. Бул белек сизге болсун коллективдин арасынан. Ишиңиздерге ийгилик, кош келипсиздер, жакшы маанайда отуруп кетиңиздер. Рахмат. Эми, урматтуу туугандар, биринчи сый тамак чыкканга чейин мен каалоо тилектерден бирөөнү чакыра коеюн, тамак үстүндө эч кимди козгобой турган болуп, мүмкүн болсо, бул жака туугандар жамааты. Биринчи Марат агабыз менен Мастура эжекебиз. Кайсы столдо турасыздар? Кана, келиңиздер, акырындап орундуктардан туруп, колуңуздарга белек бекчеңиздерди алып, бийлегенче шаңдуу маанайда чыгабыз. Кана, Марат агабыз, Мастура эжекебиз баштаган туугандар. Кана, кет. Бийлегенче келели. Карайсыз, рахмат. Мен жак карайм. Алаксыз, кыздар барса эле алаксыз кетесиңби? Мен жак карайсыз. Бир аз алдыраак жылабыз, урматтуу туугандар. Биринчи жамаат, кош келипсиздер. Анда каалоо тилектерди баштайлы. Эң эле красавчик агам ортоңузда, улусу эле сиз окшойсуз, Келиңиз. Ассалому алейкум, урматтуу бүгүнкү ушул жакшынакай майрам тойдун катышуучулары, саламатсыздарбы дагы бир жолу. Мына бүгүнкү той, бүгүнкү жакшынакай майрам, Нуркыз кызым, күйөө балам, сиздерге жаңылган үйүңөр ак жол той болсун, ошол үйдө дайыма жакшылыктар болсун, ошол үйдө тойлор болсун, ошол үйдө күлкү болсун, ошол үйдө дайыма меймандар толсун, ошол үйдүн астында тапишкелер дайыма көбөйсүн. Ушу Нурчолпон кызыбыздын бүгүнкү ошол кез тою, ошол кызыбыздын жолу даңгыр болсун, жолу ар дайым ачык болсун, келечеги кең болсун. Сайым кыз баланын бактысын берсин, бактылуу болсун. Анан Нуркыз карындашым, ушул тойдун башында туруп, ушул тойду аябай жакшынакай кылып баштап бердиң, өткөрүп атасың. Сага да чоң рахмат. Өмүрүң узун болсун, ден соолукта бол, тынч бол, эч нерсени оорубагын. Дайыма жакшынакай болуп, ушундай туугандарыңдын арасында, бир туугандарыңдын арасында дайыма жакшынакай болуп, өмүрүң узун болсун, бактылуу бол, эч качан ооруба, картайба, дайыма жакшынакай болуп жүрө бер. Баардыгыңыздарга бүгүнкү майрамыңар менен, бүгүнкү тоюңар менен баардыгыңарга ийгилик, ден соолук, ушул жерде катышып отурган баардыгыңарга ийгилик каалайм. Урматтуу бүгүнкү тойдун коноктору, кош келипсиздер. Бүгүнкү тушоо тойго, үй тойго. Фархат, Элнура, ушул алган ак өргөңөр кут болсун өзүңөргө, майлуу тойкана үйлөрдөн болсун. Ошол үйлөрдө уулуңарды үйлөгүлө, кызыңарды чыгаргыла, жакшы күндөрдү көргүлө, уулдар урмат, кыздан кызмат көргүлө. Эмнени алдыга максат койгон болсоңор, ошол максатыңарга жеткиле. Ар дайым пешенеңерге апаңар болсун. Жакшылыктарыңарда ушу бир жакшы санаган бир туугандарыңар болсун. Ар дайым ушинтип тойлордо, жакшы күндөрдө бир туугандар жолугушуп жүрө берели. Кызыбыздын дагы өмүрү узун болсун, ден соолукта болсун, кыргыздын эң алдыңкы кыздарынан болсун. Аймончок кызыбыз. Куттуктап, куш келипсиздер. Жээн болсун, ыймандуу, бактылуу. Мен дагы кошулам Мурат акам айткан муслим пешенелерге. Куттуктайбыз, баардык жакшылыктарды каалайбыз. Ушул жерге келип отурган баардык конокторго да, баарына рахмат, ыраазычылыгымды билдирем. Баарыңыздарга рахмат, эжесиге рахмат чоң. Ушинтип уюштуруп, ушинтип баарыбыз чогултуп атканыңыздарга рахмат чоң. Кубанычка кечиңиздер менен, биринчиден, коноктор, куш келипсиздер. Кыз ак болсун, айманчак узун болсун, келечеги кең болсун. Дайым ушинтип элдин алдында жүрө бергиле жаркырап, элдин алдында болсоңор көз тиет, артта болсоңор сөз тиет дегендей, ортосунда жүрө бергиле. Ошол тилектешмин. Рахмат, айтылган каалоо тилектер кабыл болсун, урматтуу туугандар жамааты. Сиздердин үйүңүздөрдө той болсун, жугуштуу болсун дейли. Куттуктап коелу анда той ээлери жаныңыздарда алып келген белек бекчеңиздер болсо берип, сүрөткө түшүп, албетте, анан орун алып турасыздар. Кош келипсиздер. Тага журт өскөн акебиз баштаган, Айнаш эжекебиз коштогон дейт. Кана, Алмаз жана бөлөлөр бирге чыгасыздар. Ушу тага журттун балдары, уул кыздары биргеликте. Кана, өскөн, Айнаш, Алмаз жана бөлөлөр, баарыңыздар бирге бийлегенче жакшы маанайда сиздер дагы келебиз. Урматтуу тага журт, баарыңыздар кош келипсиздер, той кут болсун. Бир аз алдыраак жыл бололучу, баардыгына көрүнүктүү болсун. Улусу, сулусу, кимден баштайбыз? Кана, келиңиздер, тага журттун улусу. Келиңиздер, микрофон кимден? Өскөн тагабыз, келиңиз. Не дейм мен, жээним, ушу тоюңузду болгонсуң. Бактылуу бол, ошо балдардын пешенеси бар болгула, мен сүйлөй албайм, капа болбо. Мамам кыз улап койсун. Ассаламу алейкум, баарыңыздар куш келипсиздер. Аллахка шүгүр, чексиз шүгүрлөр, мактоолор болсун. Мухаммад пайгамбарыбызга салам салаваттар болсун. Ушу күндөргө жеткизгениге шүгүр. Үйүңүздөр кут болсун, күйөө. Мына кызыбыздын өмүрү узун болсун. Алла Таала эки дүйнө бактылыкты берген болсун. Баарыңыздарга рахмат, куш келипсиздер. Кутмандуу кечиңиздер менен куш келипсиздер баардыгыңыздар. Ошо Элнура, күйөө, алган үйүңөр кут болсун, ушул үйүңөрдө дайым жакшылыктар болсун, тойлор болсун. Бул биринчи тоюңар силердин бул үйдө. Өмүрүңөрдүн аягына чейин жүздөгөн тойлордон болгула. Кудай кааласа, ушу балдарыңыздын жакшы күндөрүн көрүп, тапкандарыңардын баардыгын жакшылыктарга иштетип, ушу пешенеңерге эжең болсун, ата энеңер болсун, тууган уруңар болсун, ар дайым жакшылыктардын үстүндө жүрө берели. Баардык туугандар, ушул жерге келген коноктор, баардыгыңыздарга ден соолук, сиздерге ыраазыбыз. Ушинтип алтындай болгон убактыңыздарды аябай келип отурасыздар. Алдыңыздарда тамактардан жеп, көңүлүңүздөрдү ачып, жакшы катаңыздарды берип отурсаңыздар. Рахмат. Тага журт деген пир болот, чөнтөгү толо пул болот дейт. Бай тагалар, айтылган каалоо тилектер кабыл болсун. Мен бир белек бериңизчи. Өскөн тагабызга бир белек берчи, келиңизчи. Мынау стиль десе стиль. Сиз келген тойдо мен неудобный болуп кетем да сизди көргөн сайынчы. Себеби көп тойдо көрүнүп кездешип калабыз. Сонун стиль менен жүрөсүз. Жашыңыз канчада? 57. 57. Мен да чоңойсом сиздей жүрөм. Бар болуңуз, буюрса. Көп жашаңыз. Жеңем бияк. Жеңем аранда сиз вообще сонун красавчиксиз. Карасаңыз, стилиңизге стиль. Тамаша, жеңем таарынып жүрбөсүн. Бар болуңуздар, бактылуу болуңуздар. Айтылган каалоо тилектер кабыл болсун. Анда куттуктап, төргө өтүп, сүрөткө түшүп коебуз, а? Анан дагы жүрүп келиңиздер. Алып келген белек бекчени беребиз. Бир шаманды чакырайын, андан кийин буюрса бүгүнкү ушул кичинекейибиз Аймончоктун тушоосун кесели. Тойдун башында мүмкүн болсо, бул жамаат бул жака акырындап даярданып, колуңуздарга белек бекчеңиздерди алып, бийлегенче шаңдуу маанайдан чыгасыздар. Нуркыз эжекебиздин жалпы достору, жоролору Аваз агабыз, Маматкарим агабыз жана Жамил эжекебиз баштаган жалпы жоролор, достор, кана, баарыбыз жакшы маанайда келели. Жоролору, достору, баарыңыздар кош келипсиздер. Той кут болсун, жугуштуу болсун. Баарыңыздар мына ушундай той өткөрүп, неберелердин тоюн берип, уулдарды үйлөп, баарыңыз качан эле эми ушундай жакшынакай неберелердин тоюн өткөрүп аткан жашка келип калыпсыздар. Дүйнө турганга чейин оорубаңыздар. Жоролордун жоро башчысы ким? Кана, акелер, Маматкарим ага, келиңиз, баштайлы да. Башпай турайынбы? Кымбаттуу коноктор, биздин Элнура кызым менен үй алган үй тоюна жана апасынын тушоо тоюна келгениңиздерге куттуктап, баарыңыздарды куттуктаймын, чын жүрөктөн. Тынч болуңуздар, кызым, күйөө бала аман болгула, ар дайым ушинтип оюндап күлүп жүрө бергиле, өмүрүңөр узун болсун, ден соолугуңар чың болсун, ата энеңер менен, туугандарыңар менен ар дайым жакшылык күндөрдө жолугушуп жүрө бергиле. Биздин чоңордон бирге туугандарыңар менен дайым чогуу болгула. Şu yolumuz, аяшкыбыздын мына эме жакшы балдарына келип атабыз. Силерге чын ден соолук каалайм, өмүр узун болсун, Аллах дайыма силерди колдоп жүрсүн. Ушу балдарыңар, үйүңөр өзүңөр куттуу болсун. Дагы мындай Кудайдын берген жакшы үйлөрдөн жакшы. Кымбаттуу ак тойдун, ак тойго келген коноктор, кутмандуу кечиңиздер менен. Нуркыз, атың дагы нур, өзүң дагы нур, барган жериң дайым күлкү шайыр, таныса баардыгы. Эми өзүм мен тойду ушу Нуркыз деп койсом эле болот, кудагый бар эле, кудагый чё-то келбептир, Кыргызстандабы. Тоюңар кут болсун, балам, элең кызым, тоюңар кут болсун. Бул биринчи той. Мындан кийин дагы дайым силердин ушундай тойлоруңарга келип жүрө берели, жакшылыктарыңардын үстүндө жүрө бергенге бизге дагы Алла насип этсин. Дайым силер менен бирге ушинтип жүрөлү, пешенеңерге Нуркыз ден соолугу чын узун болсун, балдарыңардын бактылуу болсун, балдарыңар. Алган үйүңөр ушу менен эле токтоп калбайбыз, мындан дагы чоң-чоң кеңири үйлөрдү алгыла, дачаларды, особняктарды салып элайын. Ошол үйлөрдө дайым бактылуу болгула. Урматтуу менин кызым менен күйөө баламдын үй тоюна, тушоо кесе тоюна келген урматтуу коноктор, куш келипсиздер баардыгыңыздар. Жана ошондой эле бүгүнкү тоюңар, үй тоюңар кут болсун, кызыңардын тушоо кесеси кут болсун демекчи. Мен Нуркыз досум, дүйнөдө 100 да досум болсо, ошонун биттасы сенсиң. Дайыма суп-сулуу, жап-жаш болуп жүрө бер. Күйөө бала, ушул досумду, Аяш кызым, ошо досумду ушунчалык жүрөгү таза жакшы досум бар, дайыма балам бар, кызым бар деп тапкан. Каныны ташып, ушунчалык энелик милдетин кылып жүрөт. Жакшынакай кылып, суп сулуу кылып, 100гө чыкса эми ушундай суп сулуу кылып алып жүргүлө да. Дагы айтарым, баардыгыңыздар куш келипсиздер. Дагы бир жолу ушул күйөө балабыз менен элен кызымдын тоюн аябай жакшынакай, жакшы маанайда алып өткөрүп берели. Аябай жакшы даярданышкан ушундай бир той болсун, өмүр бою жүрөктө кала турган той болсун да. Дайыма тоюңар той кылына берсин. Силерди жакшы көрөм. Кызым алыста болсо дагы, элен Айшене деп чыксаң, жүрөгүм эзилип кетет. Дайыма сендей кызыбыз менен, сендей күйөө балабыз менен биз сыймыктанып келебиз. Дайыма өмүрүңөрдүн аягына чейин кармашкан колуңар эч убакта үзүлбөсүн. Биз силерди жакшы көрөбүз. Айшенеңдердин атынан кабыл алып коесуң. Рахмат. Калганыңыз тилектеш болобузбу? Таарынбайсыздар, айтылган каалоо тилек кабыл болсун, урматтуу жоролор, аяшат, аяшаталары. Анан да куттуктап коелу, алып келген белек бекчеңиздерди берип, той ээлери менен биргеликте жакшылыкта эстеликке сүрөткө түшүп, кана, кош келипсиздер. Нуркыз эжеңибиз, жоролор, эми 2 минутта, 5 минут орун алып турасыздар. Урматтуу Растай, тушасын кесип коелу кызыбыздын, даярдап бул жактан. Айманча кызыбыздын азыр тушасын кесип алып, андан кийин баарыңыздарды ортолукка жарым сааттык тыныгуу бийге чакырабыз. Ага чейин баарын бул жака даярдайлы. Азыр эми так, жаш балдар, жүргүлө. Все, встаем. Все, мальчики, мальчики, девочки тоже. Так, сюда. Баарыңар жүргүлө, баскыла. Жүргүлө, бас силер, баскыла. Сейчас, ана, түшүндүрүш керек, э? Ана. Түшүндүрүп атасың. Так, түшүндүңөрбү? Өзү кыргызча түшүнөсүң, русский нету вообще. Түшүндүрүп атат уже буякта, э? Считаю до трех. Жүгүрүш керек, барып туруп кайчы менен кесесиңер, э? Түшүндүрдү уже, жеке сиз түшүндүрүп койдуңуз да, буларга орусча түшүндүрбөсө, кыргызча түшүнбөйт булар көпчүлүк, э? Может, мальчик отдельно, девочка отдельно будем бегать? А? Или вместе будешь? Да, можно вместе, да, должна. Так, ар жактан страховка кылып алар, туруп калыңыздар, э? Буларга кирип кетпесин бирөө, кармап каласыздар, булар тормоздар иштебей, э? Так, готовы? Один. Не, один пока. Один. Два. Эй, я не сказал еще три. Үч дегенде жүгүрөсүңөр. Бир, эки, үч, кеттик, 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 кеттик. Опа, абайлап, абайлап. Урматтуу той ээлери, эркек балдар келсин да, кыздар келсин. Три чыгарган. Кестирип жетелетип койгула. Пойдем, пойдем, пойдем. Келечеге кыз болсун, өмүрлүү болсун, ата энесине күйүмдүү кыз болсун, бактылуу кыз болсун. Кана, кол чаап коюңуздар, өмүрү узун болсун кичинекейибиздин Айманчоктун, э. Айманчок той, кана, тай басып кетти. Так, эми, дети, сейчас будем получить призы. Маэстро, рахмат, рахмат, маэстро, так? Все смотрим сюда. Баарыңар келгиле, приз алабыз. Так, мына баарыңарга жетет приз. Кыздарга өзүнчө, балдарга өзүнчө приздер бар, таратып берели. Ыйлатпай, талашып кетпей, булар жаман да азырчы. Так, баардыгына бар, э? А, кудагый? А, кармап турган, э? Эрхан. Эрхан. Так, бирден, алыңдар. О, сен жыгылып түштүң эле, мына чоң белек алдың, а? Красавчик. Кайсы? Кичинекей, жок, кичинекей балага топ беребиз. Кичинекей балага, кызга. Жок, кыз деген алып. Ооба. Мону чоң кызга бер. Дагы кимибиз калды? Бул жерде кичинекей бала калды бул жерде. Кичине бала. Мына балага бер. Эмирханга бер. Эмир? Эмир. Майли. Все получили. А бул жерде бирөө коляскада, бирөө калып кетти. Эле мына баланын шериги, мына кыз. Все получили сейчас, а? Алдыбы? Эми. Баарыңар алдыңарбы? Эч ким алган жок, а? Ал жакта колундагыларга деле берип коесуң, эгер калган болсо. Так, теперь баскыла, жүргүлө, отургула, мына столго отургула, баскыла. Бар, сен, баскыла, баарыңар отургула. Бас, отургула. Так. Урматтуу туугандар, буюрса, кичинекейибиздин душасы кесилди. Жалаң мырзалардан жүгүрөм дегендер, кана, келгиле эми. Мырзалардан, мырзалар, агалардан өз каалоосу менен жүгүрөм дегендер, кана, келип жүгүрүп Аймончоктун душасын кесебиз деген. Тага журтунан келиңиздер, кана, тагалары, көлөлөрдөн, ар бир столдон келе бериңиздер өз каалооңуздар менен. Коллектив, кана, жалаң мырзалар экенсиздер, э? Кыйнабайбыз, өз каалооңуздар менен келиңиздер. 5 эле экен, э? 5 мырзалардын, рахмат, маэстро. Эми силер жүгүрсөңөр жакын, биринчиден. Анан ашып өтүп кетесиздер. Мен ар эле ушундай кичинекей ресторандарда башкача кылып жүгүртөм, отурабыз. Отурабыз, ташбакага окшоп басабыз, колдорго калабыз, кол мындай эле белги алабыз. Турбаш керек болгону. Азыр мен белим ооруп атат, просто көрсөтүп бергенге. Турбай эле басыш керек болот. Эң бир туруп кеткенге эсеп эмес, жүгүргөнгө, болушунча отурган боюнча, мынага окшоп. Секирсе да болот, конечно, болот. Просто жерди колго койбош керек, жерге койбош керек колду, анан турбаш керек. Даяр болсок, биринчи орунга эмне экенин айтып коеюн, биринчи орунга 5000 деп аттыңарбы? Той эле өздөрү шок го, тамаша. Белек бар албетте. 1, 2, 3, кеттик, турбайбыз. Айманчок чочуп кетти, коркуп кетти. Айманчок болсун. Кара, чендире коелу, биринчи келген. Эмне болуп атат? Кололонуп эле коркуп кетти бул, а? Ана белектерин беребиз. Биринчи келген агабыз, баарыңыздарга. Нуркыз эже, келиңиздер. Экинчи билбейм, бирөө келди, биринчиси калганына бармы, бирде берип коебуз. Экинчиси келди, билбейм, көрбөдүм. Жаман күндөрүмдө жанымда. Унутулбас кошулам таңымда. Бала кезден бирге жүргөн жаным жоролор, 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 жоролор. Душман келсе, жеңип жүргөн жаным жоролор, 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 жоролор. Поздравляю вас, Аймончок, с днем рождения и желаю ей счастья, пусть долго живет, не болеет. Я очень рада за нее. Вот. И вас тоже поздравляю. Рахмат, сен да туулган менен. Ана, кош келипсиздер, кудалар жана коллектив кошо чыктык да буюрса. Кудаларга кезек микрофон. Кудалардын уулусу, сулуусу келиңиз. Ага, сиз келиңиз. Рахмат. Эми биринчи ушул жерде той өткөрүп, ушу жалпы элден ата алып, бир туугандарынан отурган ошол Фархат менен Элнура бактылуу ылайык болгула, кармашкан колуңар түбөлүккө бекем болсун, өзүңөргө бекем ден соолук, ошол Аймончокту эрке Элеман да уулуңардан ошолордун дайыма жакшылыгын көрүп, ошол үйдөн ак өргүңөр куттуу болуп, ошол жерден агарып көрүп, уул үйлөп, кыз чыгарып дегендей ар дайым бактылуу талай болгула, өркөнүңөр өссүн, ушундай кыргыздын салтын алып дегендей бата алганың жакшы болот, бата менен эл көгөрөт, жамгыры менен жер көгөрөт дегендей Кудайым жалгасын, жакшылыктар жылуу болсун, үйүңөрдө дайым жакшылык, кут береке болсун, ошол чек болбосун, дагы көп-көп чоң-чоң ийгиликтерге жетишкиле, ошол Нуркуз кудагый балдарын урмат сыйын көрүп, бекем ден соолуктуу болуңуз, кичине баягы кырсыктап неме болуп турса, ошол чыгып кетсин, мындан ары колуңуз жакшы кайып. Ушул жалпы отурган келген меймандарга дагы баарыңыздарга тең бекем ден соолук, ишиңиздерге ийгилик, үй бүлөңөрдө ынтымагыңыз кечик болсун, кайсы жерде болбосун, өйдө кырсыктан сырткары болуп, тилеген тилегиңерге, ойлогон максатыңарга жетиңиздер. Ушундай дайым жакшылыктарда Сиз биздешип, улууларды урматтап, кичүүлөрдү ызаттап, жакшылыкта, тойлордо жолугушуп, ызатташып жүрө берели. Тойлор тойго улансын, бактылуу, таалайлуу болгула, өсүп өнгүлө, тамыр бутагыңар жайылсын. Ошол балдардын, ушул Аймончоктун дагы тоюнда келип туруш, ошолорго күбө бололу. Чоң рахмат. Саламатсыздар, Фархат, Элнура, тоюңар кут болсун, тоюңар тойго улансын. Бүгүн ушул Аймончоктун тушоо тою, тушоосун кесип атыптырсыңар. Ушул кызыңар келечекте эң жакшы кыздардан болуп, бактылуу кыздардан болсун. Ушул кызматын көргүлө, көп көп жакшылык көргүлө. Алган үйүңөр ак жолтой үйдөн болсун. Ушул үйүңөрдөн көп көп той өткөргүлө. Дагы бир жолу тоюңар кут болсун. Кутмандуу кечиңиздер менен, тоюңуздар кут болсун, эже Фархат, Элнура, тоюңар кут болуп, конушуңар жайлуу болуп, үйүңөр ак жолтой үй болсун. Аймончоктун ден соолугу чың, өмүрү узун, ыймандуу, кыргыздын эң жакшы кыздарынан болсун. Мен Элнураны айтмакчымын: дайыма үйүңөргө, Фархат экөөңөргө, үйүңөргө ынтымак, дайыма бириңерди бириңер түшүнүп, жакшы үй бүлөлөрдөн болуп, ошол үйдөн уулдар уул берип, кыз чоңойтуп, кыз бериңиздер. Ошо Аймончукту төрөгөн мамасын куттуктап коеюн. Аймончук да өзүңдөй жаркылдаган сонун жакшы кыздар. Кутман кеч, урматтуу кыргыз туугандарыбыз! Нуркыз кызым, ой, Нуркыз досум, Элнура кызым, Фархат уулум, силерди бүгүнкү эң жакшы, кубанычтуу күнүңөр, конушуңар менен куттуктайм. Аймончок кызыбыздын тушоо кестөө тою менен куттуктаймын. Ушул үйүңөр жакшы ак сарай үйлөрдөн болсун, тойлор болсун, өзүңөргө насип кылсын. Ак эмгегиңер менен алдыңар, Аймончоктун алдындай жакшынакай уулдарыңар бар. Ушул уулдарыбыз, Аймончок кызыбыз Россия элине эмес, биздин кыргыз элине кызмат кылган атактуу, биз сыймыктанган жакшы, ыймандуу инсандардан болсун. Аймончок кызым, күйөө балам, ушинтип жаркырап, элдин батасын алып, жакшы күндөрдө элдерди чогултуп жүрө бергиле. Жүзүңөрдөн эч качан жылмаюу кетпесин. Нуркыз досум, сен болсо уул кыздарыңдын, күйөө балдарыңдын сый урматын көрүп, жакшынакай болуп, ырдап, башы көз болуп жүрө бер. Мен сени менен аябай сыймыктанамын. Баарыңыздарга рахмат. Алиса, как переводится? Я не знаю. Эльнура, Фархат, добрый вечер всем. Поздравляю вас с приобретением квартиры. Поздравляю с рождением дочери. Сегодня годик, да, и пусть растет хорошая, умная, здоровая девочка. Очень давно не виделись. Поэтому очень приятно, что пригласила. Вот. Хочу, чтобы все ваши мечты исполнились. Вот. Я, честно, я речь не готова. Дагы сизге самое главное ден соолук каалайм деп. Сизге ошо эки бала кол кармашып көрүп жүрсүн. Алган үйүңүзгө, самое главное, чтобы ваш дом приносил много счастья, вашей семье процветания, всего самого наилучшего. Не знаю, короче, меня просто переполняет эмоции. Я хочу, я вот от души просто желаю вам всего самого наилучшего. Дагы Элнура, Каражан, Элнуранын кызынан да бир. Каражандар, бүгүн эң өзгөчө күндөрдүн бири. Мынакей, жакшынакай ак сарайлуу болуп отурасыздар. Ушу ак сарайлуу, ак жолтой болсун, бир туугандарды бириктирген, ага туугандарды, келин кыздарды, өзгөчө куда сөөктөрдү бириктирген ак жолтой там болсун. Фархат менен Элнура да кыргыздын уулдары бекем болуп, ушундай кыздарды, жөжөктөрдү көп көп артынан бала келип дегенде, небере чөбүрө, кыбыра жыбыра көрүп эле балбайган кадырлуу карыялыкка жеткире. Ошол небере чөбүрө кыбыранын төрүнүн көркүн ачып эле, кудагыйым жаркылдап жайнап, жүзүңүздөн нуруңуз кетпей эле, ушундай баарыбыздын көңүлүбүздү көтөрүп эле жүрөбүз. Аман болуңуз! Сиздер менен биз сыймыктанабыз. Аябай ушундай сүйүнүч менен, кубаныч менен келип көрөлү деген көзүбүз үйүңүздөр. Буюрса, аяка да барабыз. Кудай кут кылсын ошо үйдө, ошо жөжөктүн дагы бешик болсун, бек болсун, ушу басып калыптыр. Буюрса, көрүнүктүү, биз сыймыктанган, өзү энесинен калбаган, сизден дагы ашып түшкөн кыргызга атап даңктуу кыздардын бири болсун. Жалпы баарыңыздарга, меймандар, ушундай жакшы тойду бирге, жакшылыкты бирге бөлүшүп отуруңуздарга рахмат. Ар бирибиздин үйүбүздө жакшылык болсун, ушундай той болсун, жугумдуу болсун, ургачы болсун. Ар бириңиздерге ден соолук каалайм, ишиңиздерге ийгилик каалайм. Кыргызстанда дагы ушундай тойлордо жолугушуп жүргөнгө Кудай Таалам насип этсин. Нуркыз сиңдим, ушу бүгүн Фархаттын, Элнуранын тою, баардыгы башыбызды бириктирип отурат. Баягы Кыргызстан макал бар да, өйдө жактан келген кара шүкүр, ылдый жактан келген сары шүкүр, баарыбызды кошкон Кудайга шүгүр дегендей, баарыбызды кошуп, ушинтип мынтип башын бириктирип чай берип отурат да. Ушу алган ак өргөңөр кут болсун, куттуу баян үй болсун, уул үйлөп, кыз чыгарган үйлөрдөн болсун. Майда тапшкелер көбөйүп эле, Нуркыз тапшкелерге чалынып эле, неберелерди багып жүрө берсин, бактылуу тайны болуп. Анан кызыңардын өмүрү узун болсун. Ушу Таткайымдай мырза, Жаңы мырзадай, Каныкей, Айчүрөктөй кыздардар болсун. Рахмат, кудалардын айтылган каалоо тилеги кабыл болсун, калганыбыз эми тилектеш болуп коелу. Куттуктайлы анда, келиңиздер, той ээлерине алып келген белек бекчеңиздерди берип, сүрөткө түшүп, анан ордуна турасыздар. Нуркыз эжекебиздин туугандарынын атынан, Элнуранын тага журтунан Кумарбек агабыз аккордеонуңузду даярдаганча турасыз. Ага чейин бир жамаатты чакыра коеюн. Мүмкүн болсо, төрдө болуп турган Фархат мырзанын жалпы коллектив достору, Руслан, Бактияр, Жеңиш, Рысбек баштаган жалпы коллектив достору гана бирге келиңиздер ошол стол төрдөгү. Келиңиздер. Жакшы, жалпы мырзалар, агалар, алдыраак чыгабыз, сүйлөөчүлөр дагы алдыга чыгабыз, дагы микрофонду узатайын. Мына улуулатып келиңиздер. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, коноктор, ассаламу алейкум, бүгүнкү тойдун ээлери. Бир нерсени айткым келип жатат. Бөтөн жерде, бөтөн элде жүрүп үй алыш оңой эмес. Ошол алган үйүңөр кут болсун. Ошол үйдө бала чакаң менен көп жакшылыктар өтсүн, түнүңөр бийик болсун, очогуңар өчпөсүн, ар дайым жолуңар даңгыр болсун. Кызыңардын, Аймончоктун тушоо тоюн көрүп атасыздар. Ошол Аймончоктун арчы кенен болсун, өмүрү узун болсун, эки дүйнө бактылуу болуп берсин, эң негизгиси бактылуу кыздардан болсун. Силерге кааларыбыз чын ден соолук, узун өмүр, ушундай тойлордун далайын өткөрүп жүрө бергиле. Элдин мына ушунча элди бириктирип, ушунча элдин батасын алып атасыңар, ошол элдин батасы силерге түз тийсин. Биз силер менен сыймыктанабыз, үй бүлөлөр болсо, ошол ата энеңерди, бир туугандарды кубандырып, жакшы адамдардын силерди урчасын, силер да жакшы жашап жүрө бериңиздер. Калганыбыз тилектеш болсо, айтылган каалоо тилектер кабыл болсун, коллектив ишиңиздерге ийгилик. Куттуктап коелу анда гана досуңарды, коллективди куттуктап. Кымбаттуу жээндерим, ушу жээним үчүн ушу бир десте катары жүрөк сырын ырдап коюуга уруксат этиңиздер, э. 3-4 саат мурун башталган, буюрса, үчүнчү бөлүк, жыйынтыктоочу бөлүккө келип калдык. Баарыңыздар ушундай жакшы маанайда олтуруңуздар дейли. Үчүнчү бөлүктө, албетте, каалоо тилектер менен баштайлы. Бул жерде жана тойдун башында тага журтту мен чакырганда толук болбой калган бөлөлөр бар. Элмира эжегебиз уул кыздары менен жалпы бөлөлөр, кана, ошол стол, баарыңыздар келсеңиздер болот. Бөлөлөр, жаштар жана ошол эле биринчи стол төрдөгү микс дейт, аралаш дейт. Ушул жерде сүйлөп элек жамаат айында келиңиздер, сиздерди чакыралы. Сиздерди ошол стол, бөлөлөр, Элмир эжекебиз баштап чыгат. Келиңиз силер. Просто эшикке киргенде сүйлөп атты эле, ошого макул берип койгон болсоңор, сүйлөп коебуз. Элмир эжеке, келиңиз. Урматтуу коноктор жана туугандар, куш келипсиздер. Ушу жакшылыгыбызды бөлүшүп келгениңиздер үчүн чоң рахмат. Тоюңар кут болсун, эже, бактылуу болгула, үйүңөр куттуу үй болсун, тойлор болсун, дагы да үйүңөргө үй кошулуп, дагы да чоңойсун үйүңөр. Аллахымдын нуру жагын үй болсун. Кызыңар эсен аман чоңоюп, бактылуу кыз болсун. Кыргыз элине ишине жараган, мээнеткеч, ийкемдүү, ыймандуу кыз болсун дайым. Бактылуу болгула. Рахмат. Рахмат. Белектерди берип койгонсуздар, э? Болду, рахмат. Сүрөткө да түшкөнсүздөрбү? Сүрөткө түшө бериңиздер. Мен бул жака кийинки жаман Элнуранын жалпы достору, классташтар, айымдар, Айжамал, Каныкей, Гүлнур баштаган жалпы достору, келиңиздер. Кана, бул жака калып экен. Элнуранын достору. Элнуранын достору, кош келипсиздер. Кимден баштайбыз, а? Келиңиздер. Кутуктуу. Алишер. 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 Подружками. Алишер. Сиздерди куттуктайм. Акыр күнү кут болсун. Тууган тууганым менен ар дайым бактылуу болуп жүрө бергин. Дагы көп көп үйлөрдү алган. Помогу тебе. Аяшым Фархат, досум Элнура, бактылуу болгула, алган үйүңөр кут болсун. Жалаң тойкана үйлөр болсун, кызыңардын өмүрү узун болсун. Аркасынан көп кыз ээрчитип келсин сага. Өзүнө шерик болуп, бактылуу болгула. Рахмат, достор, айтылган каалоо тилек кабыл болсун. Белектерди берип сүрөткө түшүп коюңуздар. Келчи жаным шам жагалы, үйүбүздү толтура, көңүл ачып олтуралы, кайгыргандын ордуна. Келчи жаным шам жагалы, ширин сөздүн кылып, ынтымакты ырысыны үйүбүзгө чакырып, түнү менен таң атканча, шам жагалы тажаганча, жылдыз салбай тараганча, булбул бакта сайраганча, Жараткандан, Жараткандан бакыт талай сураганча, Жараткандан, Жараткандан бакыт талай сураганча. Келчи жаным олтуралы, өткөн күндү эскерип, жаштык багына баралы, өзүбүздү жаш сезип, алгач менен таанышкандай, сурашалы ал жайды, үйүбүзгө кирсин бакыт, чыгып кетсин мол кайгы. Түнү менен таң атканча, шам жагалы тажаганча, жылдыз калбай тараганча, булбул бакта сайраганча, Жараткандан, Жараткандан бакыт талай сураганча, Жараткандан, Жараткандан бакыт талай сураганча. Баарыңыздар пакет операция жасай бериңиздер, себеби мусулманчылыкта айтат, Жегиле, ичкиле, ысырап кылбаңыздар дейт. Бүгүнкү той баардыгы дасторкон сиздер үчүн жасалган, андыктан пакетке уялбастан, тартынбастан салып кетиңиздер. Жумшактан салфетка, катуудан тарелка, вилка калсын. Калганын баарын пакетке саласыздар. Сиздердин үйүңүздөрдө дагы ушундай жакшылык той боло берсин дейли. Квартирадагы күтүп аткан бир туугандарга ала барыңыздар. Буюрса, 5 мүнөт алак тынугу, аш тартылат, андан кийин жай музыка коштоп турсун, буюрса, ыраазычылык бата кылабыз. Ага чейин эч ким кетпей туруңуздар. Кимде ким пакетин толтуруп кетип аткан болсоңуздар, пакетиңиздер жыртылып кетсин, метрого жетпей дейли. Аш бүгүнкү тоюбуздун белгилери сонун жери бул бата, андыктан батага чейин эч ким кетпей туруңуздар. Жай музыка коштоп турсун. Рахмат. Урматтуу туугандар, мен кайрадан бул жака бүгүн дасторкон жайып той берген той ээлерин чакырайын. Фархат мырза, Элнур айым, келиңиздер. Кичинекейлердин тайэнеси Нуркыз эжеке. Ак бата берүү үчүн мүмкүн болсо Артур мырза, Артур ага келип коесуз. Баарыңыздарга аш тартылып, ашты жеп, бири бириңиздерди карап, пакеттерди жаныңыздарга коюп кетсек экен деп калдыңыздар. Туура түшүнөбүз, эртең Москва бул ишке баргандар бар, үйдө болгондор бар. Кантсе дагы баарыңыздарга мүмкүнчүлүк берели, метронун ачыгында баарыбыз кетип калабыз буюрса. Тоюбуз так 12ге чейин сүйлөшүлгөн, 12ден да өтүп баратат. Баарыбыз ортолукка кайрадан көңүл буралы. Жаш балдарды, ата энелер мүмкүн болсо жаныңыздарга чакырып турасыздар. Бата учурунда мүмкүн болсо тынчтыкты сактап көңүл буруп турасыздар. Албетте, кыргызда той кылган түшүрөт, той кылбаган таарынат деген кеп бар, туугандар. Бүгүн той ээлери Нуркыз эжекем баш болуп, күйөө баласы кызым баардыгы сиздер үчүн дасторконун жайып, бир эле максатта ак бата тилеп, баарыбызды ошол дасторконго чакырып, тойго чакырып атат. Демек, ак бата берүүгө дагы кезек келди. Ага чейин алыстан келген, жакындан келген, атайын убактысын бөлүп келген туугандар, досторуна той ээлери ыраазычылыгын айтсын. Анда биринчи микрофон Нуркыз эжекебизде, жалпысына ыраазычылык болсун деген. Мынакей, биз көптөн бери күтүп, көптөн бери пландаган күнүбүз дагы болуп өттү. Урматтуу коноктор, туугандарым, мынакей ушундай алтындай болгон убактыңарды бөлүп, биздин жакшылыгыбызды, кубанычыбызды тең бөлүшүп отурасыңар. Алакан жайып бата кылдыңар. Баталардын баардыгын Аллахым кабыл кылган болсун. Ушул жерге келген кадамыңарга чексиз сооптор жазган болсун. Аллахым эки дүйнөнү бактылуулукту насип эткен болсун. Аллахым онтогон оорудан, карыз болуудан сактасын. Ушундай бөтөн элде жүрөбүз. Өзүбүздүн элибизге башыбыз сак, көңүлүбүз сак болуп, эсен аман жеткенде Аллахым насип эткен болсун. Дайым ар бирибиздин үйүбүздө тойлор болсун, жакшылыктар болсун. Дайыма ушундай бири-бирибиздин жакшы күндөрүбүздө чогуу болойлу. Аллахым эч качан тобубуздан ажыратпасын. Келгениңиздерге чоң рахмат. Кемчилдиктер болсо кечириңиздер. Жакшы отурганыңыздарга биз абдан ыраазыбыз. Дайыма жакшылыктарыбызда бирге болгула биз менен. Биз силерге дайыма тизе бүгүп таазим кылабыз, куш келипсиздер дейбиз. Келген кадамыңыздарга дагы бир жолу Аллахым ыраазы болсун. Рахмат, ушундай эле ыраазычылык болсун. Анда Фархат мырзадан мына келиңиз, жалпы конокторго, досторго. Бүгүнкү биздин мааракебизге келгениңизге чоң рахмат. Өзүңүздүн алтындай болгон убактыңарды бөлүп, ушу бүгүн келип, ак дасторкондун үстүндө отуруп, тамактарын алып жана ак батаңарды бергениңизге чоң рахмат. Дагы бир жолу кош келипсиздер. Ыраазычылык, бул биздин биринчи жакшы оюбуз. Кандайдыр бир кемчиликтер кеткен болсо, кемчиликтерге көзүңүздөрдү жумуп, ак батаңыздарды бергениңиздерге сиздерге чоң рахмат. Урматтуу туугандар, ар бир эле жакшылык иш болбосун, кандай иш болбосун, кандай той болбосун, кемчилдиксиз эч нерсе болбойт дейт, туугандар. Бүгүнкү күндө ошол дасторкон жайган той ээлери тарабынан кетирилген кемчилдиктер болсо, албетте жашырып көз жумуп коесуздар. Жакшы болгон болсо ашырып коесуздар, туугандарга айтып барасыздар, ушундай жакшы той берди деп. Мына бүгүн биринчи тоюн өткөрүп жатышат, мындан дагы тоюңар токтобосун, жылдар роддомго барып каттай бериңиздер, кыргызды көбөйтүңүздөр. Буюрса, Москвадан үй алыпсыздар, Кыргызстанда дагы үй алып, ошол уулдарды, кыздарды ошол үйлөрдө той кылып, жакшылыкта гана жүрө бериңиздер. Ар дайым ушундай туугандар, достор, санаалаштар бар экен, ушундай достор баардыгы сиздерди коштоп жүрсүн. Мен тойдун башында айткам, той ээсинин пейили кандай болсо, той ошого жараша болот дейт. Мына той ээлеринин пейили сонун, кабактары ачылып, жайнап, күлүп турат. Тойго келген коноктор дагы баары сонун, эч ким мас болуп болгон жок. Ушундай тойлор көп көп боло берсин дейли. Бүгүн баарыбыз бата тилеп келгенбиз. Эми биз батага чейин бүгүнкү той ээсине ыраазыбыз. Дасторкону бизге жакты, тою жакты, биз катачылып кеткен жок, капа болгон жокпуз дегендер акыркы ирет кол чаап коелу. Албетте, кызмат кылган Янтар ресторанынын жалпы официант балаңыздары, поварлары, администрациясы, сиздерди сүрөткө тарткан сүрөтчүлөр 200 рублиңиздерге саткан жана 1000 жылдык тарыхка калтырган кичинекей флешкага батырып берген өзүңөрдүн уулуңар Мурадил мырза, музыканттар ар түрдүү сиздерге улусуна, жашына да коюп берген музыканттар жана аты жөнү Мейламан Казыбаев, Жалал Абаддын тургуну. Мен тараптан кеткен кемчиликтер болсо, албетте, кээ бириңиздерге туура эмес сөз айтып, кээ бириңиздерди убагында микрофон бербей калган болсом, биз тараптан кызмат кылган жигиттерден кетирилген кемчиликтер болсо, баарыңыздардан башыбызды ийип кечирим сурайм. Ыраазы болуңуздар бизге. Рахмат. Эми бата кылганың бул амандыгың, бата кылбаганың жамандыгың дейт. Мусулманбыз, мусулман калк эч качан дасторкондон бата кылбайынча турган эмес. Баарыбыз амин, амин деп ушул бактылуу үй бүлөгө, өзүбүзгө дасторконго бата кылалы. Амин. Туугандар, куш келипсиздер. Мен тилеген тилегиңер, ойлогон ойлоруңар ишке ашсын, тапкан тутканыңарга баракат айыл болсун. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан-нар. Амин, Аллаху акбар. Айтылган бата тилектердин баардыгы кабыл болсун. Сиздер дагы Москва жергесинде эмгектенип, акча деп жүрөбүз. Барыңыздар, оорубаңыздар. Тапкан туткан акчаңыздардын баардыгы жакшылыкка, тойлорго гана буйрсун, кыргыздын тою бүтпөсүн дейли. Биз сиздер менен коштошпой эле ар дайым гана той үстүндө жүрөлү, туугандар. Үй бүлөңүздөр менен аман болуңуздар, сак саламатта үйүңүздөргө жетип алыңыздар. Чоң чоң рахмат, той өтө туугандар. Ыраазы болуңуздар.